Запрашивал. Места много. Мен ойлочумун бир жума машыкпай калсам эле башкача болуп калат, же болбосо элдер 2 ай 3 ай эс алган спортчуларды көрүп алып мен мындай билчү эмесмин алардын абалын. Азыр болсо мен билип атам, бир ай эле спорт режимден чыгып кетсең эле аябагандай кыйын экен. Бул жерден күрөштү аябагандай мен үчүн кыйын болду. Эч кандай жаңылыштык, мындайча айтканда коркунучтук да болгон жок. Анткени мен өзүм адам канчалык өзүнө ишенип турса, бардыгы келет деп ойлойм. Канчалык бир кичинекей пайыз өзүңдөн ишеничтик же коркунучтук ичиңден жаратсаң эле, мен ойлойм күчтүү болуп турсаң дагы сен жеңилип калышың мүмкүн. Саймадан укмуштуудай акция. Эгер сен биздин катарда эмес болсоң, атайын сага 50% арзандатуу. Биринчи ай үчүн төлөө 445 сомдон башталат. Секундасына 100 мегабит ылдамдыктагы үйдөгү интернет. Интерактивдүү телевидениянын 200дөн ашуун канал. Каалайсыңбы, каалаган тасмаңды тыныгууга коюп кой. Каалайсыңбы, жаздырып алган каалаган беттешти же көрсөтүүнү көр. Муну менен чектелбейбиз. 1 сомго ТВ приставка жана бүт өлкө боюнча акысыз кошуп алуу. Сонун анткени бул Сайма. Дароо азыр чал жана өтүнмө калтыр. Сайманы кошуп ал. Толугу менен аракетте бол. Айсыл, бул келечек пландарыңыз жөнүндө айтып койсоңуз, кандай келечек пландарыңыз? Ошо чынын айтсам, келечек пландарын ойлоно элекмин. Мен Олимпиада оюндарынан кийин жакшы эс ала элекмин. Мен ойлойм, жакшы эс алып, бир ай өзүмө убакыт керек. Убакытты мен чындыгында өзүмө арнагым келип атат. Өзүмө арнап, жан дүйнөмдү ордуна алып келип, башымды жана ошондой эле өзүмдүн организмим үчүн дагы эс алып десе, мындай бир ай толук машыгууну таштап коюп эмес, ошол эле учурда машыгууну улантам, бирок мен өзүмдүн жан дүйнөмдү орундаткым келип атат. Жеке психологуңуз барбы мындай? Психолог бар, бар. Бар, Бар. Жеке психолог бар. Кийинки мен айтып өткөм, буга чейин дагы кийинки өтө турган Олимпиада оюндарына мен катышам. Ошондуктан биз азыр спортту таштабайбыз. Дагы мындан ары дагы уланта беребиз. Өзү бир суроо. Беларусиялык атаандаштан күттүңүзбү да ошондой бир күчтүү күрөштү? Канчалык деңгээлде күтүлбөгөн атаандаш болду? Аябай кыйын күрөшөт экен алар. Беларус өлкөнүн спортчусу менен буга чейин мен бир ирет күрөшкөн болчумун. Анда дагы аябагандай утулуп атып, акыркы учурда жеңишти алгам десем болот. Мен билем, мага салыштырмалуу күч жагынан күчүрөөк. Мындайча айтсам, азыркы учурда өзүңүздөр көргөндөй менин күрөшүм башкача болуп жатпайбы, айырмаланып, буга чейинки күрөштөрүмөн аябагандай айырмаланып турат. Ошондуктан мен салмагым дагы 62 килограммга чыгып атсам, азыр тамак ичкенден кийин деле 61 чыгып, мындай салмагым жетпегендиктен кичине физикалык жагынан мен арткараак болуп калдым. Ошо салмагыма байланыштуу жана ошондой эле режим кармагандын аркасынан келип күчүм, каар бардыгы мындай аз болуп жетпей атты десем болот да. Дүйнө коомчулугу кандай пикирде болду? 2 алтын, 1 күмүш, 1 коло медаль. Чынын айтсам, 3 кыз барып, 2 алтын, 1 коло алып, биздин аялдар күрөшүнүн командасына бул аябагандай чоң жетишкендик деп ойлойм. Медет кызы Айпери дагы финалдык беттешке чыгып, алтын медаль үчүн күрөшө турган мүмкүнчүлүгү бар болчу, бирок буйрукка жараша коло байгеге ээ болуп калды. Мен ойлойм, мындан ары дагы 3 эле эмес, 5 кыз болсок 5 алтын, 10 кыз барсак 10 алтын алабыз деген мындай келечекте боло турган менен кыялым бар. Рахмат, кыялыңызга жеттиңиз. Жеңишиңиздер кутлуу болсун агай. Аябай эле баягы дүйнө коомчулугун таң калтырып,
Кыргызстандын баарын кубантып келатасыздар. Сезимдериңиз кандай? Канча медаль алабыз деп бардыңыздар эле? Кандай деңгээлде каалап жатканыңыздар орундалды? Албетте бүгүн ошол дүйнөлүк чемпионаттан ийгиликтүү кайтып келдик. Себеп дегенде 3 кызыбыз барып, 3 тең медальга жетишти. 2 алтын, 1 коло медаль жеңип алдык. Айпери кызыбыз дагы ошол жарым финалдык беттешүүдө ошо 3-3 эсебинде эстониялык спортчу кызыбызга утулууга дуушар болуп калды. Ал кызыбыз дагы ошо алтын алганга дагы ошол толук мүмкүнчүлүгү бар эле. Эми деген менен бирок биз Кыргызстан курама командасы аябаганда ийгиликтүү кайтып келдик. Баягы башка жактык башкаруучулар, күрөш коомчулугу канчалык деңгээлде баягы таң калды? Сизге байкалды ошол нерселер? Эми албетте биздин Кыргызстан улуттук курама командасына дүйнөлүк деңгээлдеги ошол баардык мамлекеттердин машыктыруучулары жана ошол федерация мүчөлөрү акыркы 2-3 жылдан бери бизге аябагандай баягы көз салып келишет. Кандай иш алып баратабыз, кандай ошол биздин ийгиликтерибиздин жаратканыбызга аябагандай бул көз салуу менен бир чети баягы кандай жумуш алып баратат, ошондой баягы анализ кылышып, эмнеге мындай тез аралык ичинде ошол өнүгүп кетти, себеби эмнеде деген ошол суроолор жаралган себебинде ошол 2-3 жылдан бери Эмне кыйынчылыктар болду? бизге көз салып келишет. Анан акыркы суроо болсун, агай. Мынакей биздин кыздарыбыздан 3 гана бул дүйнө чемпионатына катышты. Качан жакынкы келечекте, кайсы убакыттарда толук курам катышып калат деп ойлойсуз? Эми буга да убакыт керек, себеп дегенде биз жалаң гана ошол ийгилик жарата турган кыздарыбызды дүйнөлүк чоң аренага алып чыгып жатабыз. Себеп дегенде бул финансылык каражатты биз сарамжалдуу пайдалануу үчүн биз ошол ийгилик жарата турган кыздарыбызды гана ошол чоң мелдештерге алып барып келебиз. Андан тышкары ошол эл аралык мелдештер дагы болуп турат. Эл аралык мелдешке биз жашыраак кыздарыбызды дагы алып барып келечекте ошол алдыда бир 4-5 жылдын аралыгында ошол толук калдуу 10 салмактан спортчу кыздарыбызды даярдаганга мүмкүнчүлүк болот деген үмүттөбүз. Агай, Ослодо дүйнө чемпионаты дагы да уланып атат. Кудай буйрса бизге аябай удачный болуп атат. Уже 6 медаль, алтын күмүш билебиз. Сиздин оюңуз ушул деңгээлге Кыргызстан курама командасынын жетишине канча жылдык эмгек кетти жана кандай программалардын негизинде ушундай результатка жетип атабыз? Рахмат. Бул аябай чоң сүйүнүч болуп турат. Тарых жаңырды десек болот. Бул жерден эркин күрөш боюнча Кыргызстан тарыхында финалист болгон эмес. Биринчи жолу биздин тарыхта финалист чыгып атат. Кыздарыбыз болсо 2 алтын утту. Айсулубуз 2 жолку дүйнөнүн чемпиону болду. Бул Кыргызстанда биздин спорт чөйрөсүндө болуп көрбөгөн ийгиликтер болду. Бул туура машыгуу, туура система коюлгандыктан деп ойлойбуз. Ар ким ар кандай учурда бирөө кеч бирөө эрте баштаганда, бирок акыркы циклда ушу 5 жылдын ичинде туура окуу машыгуулар өтүп, туура жолго түшкөндүктүн ийгилиги деп ойлойбуз да. Анан алдын ала баягы божомол болот да, ошол боюнча канча медальга деп үмүт койдуңуздар, канча алтын, канча коло деп тилек койдуңуздар? Мында биздин божомол менен 3 алтын деп койгонбуз. Ошо биздин божомолго туура эле жакындап келатат. Бүгүнкү күндө ошо жоламаныбыз эгер алтын утуп калса, биздин ошо божомолубуз туура чыгат деп ойлойм да. 10 медальга чейин расчет алып атканбыз. Анан алдыда дагы 123 мелдеш өткөн турат. Ал жакта негизи окуу машыгуу менен башка даярдыктарды кандай берип атат биздин спортчулар? Даярдыктар өзүнүн угунда кетип атат. Окуу машыгуу бардыгы жайында бүгүнкү күндө.
ал жактан дагы буюрса жакшы ийгиликтер жаратабыз деген ниетибиз бар. Мынакей же Айпери Медет кызы дүйнө чемпионатында коло медальды алып келатат. Бул анын карьерасында ушу чоңдор арасында эң чоң жеңиштеринин бири. Кандай сезимдесиздер? Күрөштөрдү кандай көрдүңүздөр? Кандай толкундануулар болду? Сезимдер аябай жакшы болуп атат. Айпери кызыбыз үчүн бул эң чоң жетишкендик. Буюрса али алдыда келечеги жаш, буюрса мындай жеңиштерин али талайын өткөрөт башынан, буюрса ал Айпери багындырчу ийгиликтер, жеңиштер али алдыда, өмүрү узун болсун. Анан ушул жеңиштин аркасында көптөгөн эмгектер жатат. Бул жеңишке Айпери өзү гана жеткен жок, мунун аркасында тренерлердин дагы аябай зор эмгектери бар. Ошо тренерлерине дагы иштерине ийгилик, ушундай кыздарды, дүйнө жүзүн дүңгүрөткөн кыздарды дагы тарбиялап өстүрүп чыгара беришсин. Буюрса ушул агайын эмгегинин аркасынан ушундай кичинекей Кыргызстан мамлекети дүйнө жүзү суктанып атат да, ушундай кичинекей Кыргызстандын желегин дүйнө жүзүнө желбиретишип атышат. Ушул үч кызыбыз өмүрлөрү узун болсун, иштерине ийгилик, тренерлерине дагы ийгилик, өмүрлөрү узун болсун, ушундай жетишкендиктерди, бийиктиктерди дагы багындыра беришсин. Негизи эле эмне катары кызыңыз ушундай чоң аренада мелдештеп турганда кандай болот? Негизи эле күйөрмандык кылышпы, сиз ошол беттештерин толук күйөрмандык кылып көрөсүзбү же жүрөгүңүз чыдап көрө албайбы? Ошого жүрөк чыдабайт да, күйөрмандык кылып көрө албайбыз. Анан бүткөндөн кийин ачып алып көрөбүз да. Мындай күрөшүп аткан учурда мындай жүрөгүбүз чыдабайт ошо көргөнгөчү. Анан күрөшүп бүткөндөн кийин телефондорду ачып алып анан көрүп атасы көз сүйүнөбүз. Негизи эле ушул спортчу айылдын энеси болуш канчалык деңгээлде болот? Спорт ошо Айперидей кыздын апасы болгонго аябай сыймыктанам. Ошо кызым ушинтип кичинекей Кыргызстан мамлекетибизди дүйнө жүзүнө таанытышып атышат. Ошо Айпери, Айсулуу, Мээрмичөө. Анан сыймык биз үчүн ушундай кыздарды тарбиялап чоңойтуп өстүргөнүбүзгө чоң сыймыктанабыз. Айпери мынакей ута турган эле да, негизинен потенциал боюнча жада калса Олимпиаданы да утуп кое турган кыз да. Бирок баягы психологиялык жактан бир аз кыйын болуп жатат окшойт. Ошо кичине өз ута турганда кыздардан эмнегедир көп алдыга барып активдүү күрөшкө өтүп калып жатат. Сиздин оюңуз кандай ушул боюнча? Менин оюм ошо ута турган эле жерден келип эле анан кийин ушундай болуп кетип атат. Эми буюрса келечеги али алдыда, буюрса Айпери багындыра турган ийгиликтер, жеңиштер али алдыда, өмүрү узун болсун. Кичине тажрыйба жетпей атат окшойт. Эми буюрса баары болот, келечеги алдыда. Толук аты жөнүңүздү айтып коесузбу? Усманова Салтанат Тамамбуловна. Рахмат. Жеңишиңиздер.